Боюн тартып көрүп атабыз. 1,60 экен, э? 1,61 экен. 1,60 экен. Таза 1,60 десек болот да. Уровеньге карабайт экен. Жакшы. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары. 14 март 2022 жыл, Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Ак Баш айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү ушул алдыңыздардагы ак боз аттан маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул атыбыздан сатуучубуз маалымат берсин. Породасы кандай болду, кайсыл жактан келген бул ат, айтып кетесизчи. Ассалому алейкум. Нурлан, кандай, иштериң жакшы, иним? Жакшы, рахмат. Алла. Я бул атка ушу бир жактан таап келдик бул аттарды ушу. Бул таги өзү Базаргондон чыккан ат экен. Анан ушу айланып мага келип калды да. Ат мына жазга 6 жаш бар, 3 асый болот. Аттын булагы дагы, үйүрү дагы өтө таамай. Каалаган жерде булакка салып көрсө, любой жыйынга барат, кудай кааласа. Улактарда кандай, аламан улак, 5-5? Аламан улак, 5-5и дагы бар деген мунун жок. Мындай көрүнүшүнө караганда жеңилдей көрүнөт да. Жаныбар өтө жакшы ат, машалла. Аламан улактарга киргендери кандай экен? Топто чуркагандары? Тизгинден чуркаганы өтө гүлүк, өтө гүлүк жылкы. Гүлүктүгү мындай көрүнүп турбайбы жаныбардын өзү. Ден соолуктары, ичип жегендери жакшы эле? Жегендери бар жогу, кудай кааласа, иншалла, жакшы. Жейт, жемди жейт, чөптү жейт, ушу кадимкидей. Сизге келгенине канча болуп калды? Мага келгенине кыйла болуп калды булар. Но балам өзү улакка чабат дегендер ошо. Мен өзүм дагы бир эки жолу чаптым, чоң улакка бир эки салдым өзүм. Үйүрү кандай болду экен? Үйүрү жакшы деген, өтө жакшы, үйүрү жакшы. Жакшы. Үйүрү 100%, кудай кааласа. Анткени азыр үйүргө дагы издегендер болуп жатат. Улак сезону дагы бүтүп баратканга азыр үйүргө дагы издеп жатышат. Бери жакын айдасаң, бир жакындан бир көрөлүчү. Ден соолуктарын, мындай көкүрөктөрүн дагы карачы жаныбар. Кабактарынан бир жакын көрөлү. Жаныбар башты көтөрүп аябай жакшы үйрөнгөн экен, э? Туяктары дагы баары таза. Бул ошондо азыр мындай багылган аттарданбы же өзү ушундай? Бул өзү турушу ушу. Турушу ушундайбы, э? Бул көңүл, мына балам күндө достору келип, достору менен күндө минип басты. Күндө минип басты. Жакшы. Жаш балага да жакшы экен, э, демек, мындай мингенге караганга. Туяктарында бир аз тебеленген жерлери бар экен. Анда аркан куттарында эки жерине тебеленген жери бар. Башка мындай казыктарынан көрө турган болсок, баары эле таза көрүнөт. Ушул боюнча алдыга бастырып коелу, э? Аркасынан чат аягынан бир көрүп коелу. Чат аяк деген өтө кенен экен мына. Көрсөңүздөр болот. Ачана. Өтө жакшы. Өтө сонун. Бир чаап көрсөк болобу ушул жерде, э? Ой, олду көзө бир коюп койчу оламасын болду. Ачана. Кетти. Отургандарын кара, жаныбар. Тартканда отурат, э. Атка Жакшы, жакшы. Токтошу дагы өтө сонун экен. Мына айттым го, балам чабырып. Демек, бул атта айып деле жок экен, э? Мен жерден айылда эле жаш балдар улак чыгарып калат. Балам ашырып алгандан болду, эч ким кое албайт. Өзүн ары бери тегеретип, тегеретип таштап коет, машалла. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, атты көрдүңүздөр. Эми бул аттын баасын билеличи. Баасын канча дейсиз? Баасын атам ушу долларга 4,5 миң деп атам го. Долларга 4,5 миң деп атасыз, э? Сүйлөшүүлөр болобу? О, азыраак түшүп беребиз. Ат өтө жакшы ат. Үйрү, улагы бар жогу. Иншалла, кудай кааласа, 100%. Демек, алган киши өкүнбөйт, э? Күйбөйт. Жакшы. Мына ушу жаңы чаап үйрөнөм деген балдар үйрөтөт. Мына чап каяктары жаныбардын бир башкача. Сында сөз жок, чынын айтканда өтө жакшы аттардын бири экен мына. Жылоолорун карап кой, жылоолорун. Жылоолоп койчу балам. Өтө сонун. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, Биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар. Сен.